Максат ажекем, биздин районго, биздин айылга куш келипсиз. Орозонун, Рамазан айынын урматына деп, сиздин келишиңизге деп туруп, башында эле биз өзүбүздүн айылдын ынтымагынын атынан деп сизге бир аргымак тартуулап коелук деп атабыз. Башында деп. Кабыл алып. Жалпы айыл элинин атынан, машалла. Алла ыраазы болсун. Келиңиз. Келиң, дама. Кел. Жигиттер, колдоп жибергиле, кана. Машалла. Машалла. Амин. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирсин. Амин. Ыйык Рамазан айда турабыз. Алла Таалам Рамазан айын кутун, берекесин, нурун баарыбызга насип кылсын. Ата энелерибиздин күнөөлөрүн кечирсин. Дүйнөдөн өтүп кеткен, ыйман менен өткөндүн баарынын күнөөлөрүн кечирсин. Аллахым кечирүүчү, кечиргенди жакшы көрөт. Бир дагы күнөөбүздү калтырбай баарын кечирсин. Ырайымына алып, туура жолдон адаштырбасын. Бекем ыйман, жакшы амал, кереметтүү кулк мүнөздөрдү Алла насип кылсын. Элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык берсин. Биримдүүлүк, достук берсин. Алла Таалам баарыбызга ыймандуу жашоо берсин. Уяттуу жашоо берсин. Гайраттуу, намуздуу жашоо берсин.